Mezgil ötüp zamandan özgörüsü menen техниканын түрү да көбөйүүдө. Мунун баары жашооңузду жеңилдеткени менен ден соолугуңузга да зыян экенин унутпаңыз. Жашооңуздун бир бөлүгү болуп калган Wi-Fi роутер менен уюлдук телефондордун зыяндуулугу туурасында дүйнөнүн окумуштуулары бир ооздон айтып келишет. Иштеген ишиңизде, үйдө, кафелерде, айтор баскан жердин баарында Wi-Fi менен уюлдук телефон жаныңызда жүрөт. Бул техникалардын электр толкундарынын күчтүүлүгү сиз көрүп жаткан видеонун жана сүрөттүн канчалык тез жүктөлүшүнө жана көлөмүнө байланыштуу болот. Канчалык тез жүктөлүп, көлөмү чоң болсо, сиздин эс тутумуңузга, көрүүңүзгө, ал эле эмес жүрөк, онкологиялык ооруларынын жана тукумсуздуктун да келип чыгышына өбөлгө болот. Эми бул баш тоорутат, уйку качат, жанакындай бизде раздражительность деп коет, адам кейекчил болуп, жини бат келип, тез капалам, депрессия деп коет, настроение өзгөрүп, анан жанакындай эмеге коркунуч кап келет да, страх, тревога деп коюп, өзүнө ишенбечүлүк кап келет. Ошон үчүн бизде мурдагы Советтер Союзунан бери эле режим труда и отдыха деген бар. Өзү адам мисалы иштеген ишинде деле, окууда деле өзүнүн режими болот. Бир саат соткага көрөбү, эки саат сотканы көрөбү, конечно, андан ашпаш керек. Негизги эз алуу 11'den башталыш керек. Түнкү саат 11'денчи. 11'de окутап, саат 7'de, 8'de турса бул физиологический нормальный сон да. Баягы адамдын мээсинин эс алуусу үчүн ушундай түнкү уйку керек. А биз түнкү уйкуну жакшы пайдаланбай атпайбызбы? Ошон үчүн балдар көбүнчө азыр мына агрессивный да. Агрессивный деген сөз ачуусу бат келип, урушчак, бирдеме десең эле түшүнбөй эмне деп тез кабыл алып турушат да. Wi-Fi роутерлерден же уюлдук телефондордон тараган толкундар негизинен аба аркылуу тараганы менен алып өтүүчү же болбосо сигналды жеткирүүчү болуп, орто толкундуу диапазондун жыштыгы эсептелет. Адамдын клеткалары энергиянын ар кандай жыштыгындагы диапазонун сезүүгө жөндөмдүү болгондуктан, уюлдук телефондордун да Wi-Fi'дин да негативдүү толкундун жыштыгын өз денеси аркылуу өткөрөт. Бул өзгөчө көп кабаттуу үйлөрдө жашаган тургундар үчүн зыяндуу. Анткени биринчиден бул үйлөрдүн ар бир подъезддеринде спутник антенналары орнотулган. Экинчиден, дээрлик ар бир үйдө Wi-Fi роутер бар. Ал эми үчүнчүсү, албетте, ошол үйдө жашаган ар бир тургунда уюлдук телефон бар. Уюлдук телефондун зыяны Wi-Fi роутерге караганда 2-3 эсе көбүрөөк. Булардан сырткары биз үй техникасы катары колдонуп жүргөн микротолкундуу мештердин зыяны да жогоруда айтылган экөөнүн кем калышпайт. Электромагниттик поле кээде чөнтөктөрүнө салынышат. Башына коюшат. Кулагым чукулданды деп келет. Башым айланды деп келет. Башым ооруганы күчөдү деп кудай башка телефон коюп жатабы. Айтсаң ушу жаңгыз жанына коюп жатып алышат. Эми андай болбойт да чынбы? Анан канчалык телефон бул сотка адамдан мобилдик телефон. Адамдан алыс жайланса ошончолук жакшы да. Анан өзүнчө бир столун ичинде туруш керек. Дивандын артында туруш керек. Иши көрүнбөгөн жерде туруш керек да. Эгерде жаңында болсо ал сөзсүз таасир берет да. Анан эми чөнтөгүңө салып атса эркектердин особенно конечно жыныстык мүмкүнчүлүгүнө таасир берет да. Эми азыр бизге жаштар көп кайрылып жатат да. Ушу жыныстык жактан алсыздык менен жанакындай бала көрбөй жанакындай бизде эми медициналык тилде айтылат баягы урук адамдын уругу. Ошолор азайып кетип, балалуу болбогондор бар да. Кайрылышат. Өзү сурайсың, эмне кылдың эле, кандай кылдың эле, причина жок да, эч причина жок, себеп жок. Анан ойлонуп көрсөң, ушу баягы эми бизде илимий далилдөөлөр аз азыр пока. Бирок негизинен ушу сотканын жанагы интернеттин таасири тескери таасирлери бар да. Уюлдук телефондордун зыяны кош бойлуу аялдарга жана анын ичиндеги балага болгон таасири микротолкундуу мештин ичинде тамак жылытканда эле тиет. Мындайча айтканда, карындагы баланы микротолкундуу мешке салып кактаган менен барабар. Телефон чалып жатканда гудок кеткенге чейин кулакка тосууга мүмкүн эмес. Анткени гудок кетип жатканда мээнин клеткалары ысып, баш оорунун ар кандай түрлөрүн пайда кылат. Жаштар арасында сабакка өз убагында көп көңүл бурбай, каалаган учурда интернет тен окуп алам деген студенттер көбөйгөн. Бурун подсознаниянын бирде биздин акылыбыздын астындагы бизден көз карандысыз болгон подсознание таасир этет. Себеби эмне? Анын подсознаниясында мен аны каалаган учурда таап алам деген эме туруп атат.
Biz de mundai kılçuuz da. Munu ne istep kalay? Anan kiyin gerek bolgondo unutpay jürüyün dep aytçumun da. Mende murun mundai zapas jok ele da ilger biz okup jürgende. Kalagan okuturda aça kalıp göre kalıp. Je bolbosa jönökey ele arifmetikalık эсептөөлөрдү караңызчы. Азыр мына базарда отурган любо калагы ар бир киши арифметикалык эсептөөлөрдү билбей туруп эле калькулятор менен эсептеп коюп атпайбы. Мындай запас, ошол запасты берип коюп атабыз да. Кайсы убакта керек болсо таба турган запас берип коюп атабыз. Менин оюмча ушул таасир этет деп ойлойм да. Коңшуңуз кечинде уктаар алдында роутерин өчүрбөй деле уктап калышы мүмкүн. Ошондуктан сиз уктап жаткан учурда да сырттан келген зыяндуу электр толкундарды денеңиз аркылуу кабыл ала бересиз. Жыйынтыгында эрте менен турганда эс алмак турсун, уйку канбай, башыңыз ооруп, өзүңүздү оор сезип турганыңызды байкайсыз. Эми биздин азыркы мезгил ушундай болуп калды. Соткасыз жанакындай мобилдик телефонсуз жашоо кыйын болуп калды чынбы? Бир-бирибиз менен этаждан деле сотка менен сүйлөшө беребиз. Ай, биринчи этажга түш депчи. Үйдөн болсо короонун ичинен сүйлөшө беребиз. Ай, бери келчи депчи. Эми баягы илгери кыргыздар тоодон бир кырдан экинчи кырга кыйкыргандай эле. Эми ошону азайтыш керек чындачы. Өзгөчө балдарды, балдарды тарбиялаганда биз детсадтан баштап ошону тарбиялашыбыз керек болот. Ай, мисалы ушундай мультфильмди азыраак көргүлө. Эс алгыла, эшкетчи ойногула. Бизге активдүү эс алууну көйөтүшүбүз керек да. Активдүү эс алууну, мисалы, таза абага чыгуу, жанакынтип дем алышты туура пайдалануу, жанагы абага чыгып эс алуу, лыжа тебүү, жолсу көлгө түшүү дегенчи. Wi-Fi менен уюлдук телефондор жаш балдарга көп зыян тийгизет. Анткени балдардын баш сөөгү жука жана денеси кичинекей болгондуктан, алардын организми чоңдордукуна караганда электр толкундарды көбүрөөк кабыл алат. Анан да уюлдук телефондордун балдарга болгон дагы бир зыяны эңкейип телефонду кечке караганда бет булчуңдары ылдыйлап бетке бырыш түшүп, эрте картайтып салышы мүмкүн деп окумуштуулар айтып чыгышты. Бул азыркы ахвал болсо абдан оор. Азыр коркунучту эч ким билбей атат. Биз баягы өзү түшүнбөй атабыз эмне болуп атканынчы. Бул жакшы информация алган, бирок информация көп болуп атпайбы? А информация көп болгондо адам ооруйт да. Мээси чарчап, жанагы невроз оорусу менен ооруйт да. Анан эми балдарым элдин баары эле мисалы нерви туруксуз болуп, кээкчил болуп калса жакшыбы чынбы? Түнкү, особенно түнкү уйкуну. Мен мисалы үйдөгү балдарды кантип айтасың? Экиге чейин отурушат, үчкө чейин отурушат. Мындай алса азыр балдар келе албайт да. Эмне азыр жатабыз деп коет. Чоң кишилер мисалы 20дан ашкан, 30дан ашкан ушул балдарды кантип айтасың? Чын ошону жаш кесинен үйрөтүш керек экен да. Ай, алдын балдарын үйрөтүш керек болуп калды. Анын өзүн эмес. Ушун үчүн канчалык биз өзү туура пайдалансак ушунчалык жакшы да. Андыктан жумушка же жашоо шартка байланыштуу бул техникалар жок, биз эч нерсе жасай албайбыз. Бирок бардык нерсе чеги менен. Андыктан аракет кылып өз убагында Wi-Fi телефондорду өчүрүп же өзүбүздөн алысыраак коюп аз пайдалансак зыяны да азыраак болорун унутпайлы. Ну, студенттерге чейин, студенттер дагы ушул ошо менен жашап, ошо менен уктап, ошо менен туруп аткандыгы ден соолукка сөзсүз зыян болушу керек. Бул жагынан эми биз ушул маалымат каражаттары аркылуу ушул өзүлөрүн ошол интернетке чыгып ошонун зыяндуулуктарын сиздер катуу эскертип эмне кылганыңар дурус болгон турат.